Коронавирус өлкө боюнча курчуп, өзгөчө Бишкек менен Ош шаарларында эпидемиологиялык абал күндөн-күнгө оорлоп жатат. Алсак акыркы бир жумада эле 4800 адамдан коронавирус аныкталды. Бүгүн миңге жакын кишиден вирус катталып, 8 бейтап көз жумду. Акыркы бир күндүн ичинде коронавирус 931 адамдан аныкталды. Анын 435 Бишкекте катталды, ал эми Ош шаарында 147, Чүй облусунда 129, Ош облусунда 93, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 27, Жалал Абад облусунда 50, Баткен облусунда 41 адамдан илдет табылган. Ошол эле учурда бир суткада жалпы 522 бейтап сакайып чыкты. Пандемия башталгандан бери 116546 адам коронавируска чалдыгып, анын ичинен 105932 бейтап айыгып, 1945 адам каза болду. Мындай эң жогорку көрсөткүч былтыркы жылдын июль айынан бери каттала элек болчу. Бир жыл айланып, өлкөдө эпитабал кайрадан курчуду. Адистердин айтымында коронавируска болгон кайдыгерлик оорунун кайра күчөшүнө алып келди. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 2436 бейтап, үй шартында 5173 адам дарыланууда. Алардын ичинен 708 адамдын абалы оор, дагы 93 бейтаптын абалы өтө оор абалда. Аралыкты сактаңыздар. Көпчүлүк чогулган жерлерге барууну токтотуңуздар деп. Урматтуу мекендештер, урматтуу жаштар, мен бүгүн чакырып кетет элем. 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандардын арасында ушул катталгандардын арасынан 31% түзүп атат. Асакалдарыбызды, ден соолуктарын сактап, алардын той тополорго барбаганын камсыздашыңыздарды суранабыз. Үйлөрүндө таза абада дем алганын камсыздоону сиздерден суранабыз. Март айынан бери өлкөдө коронавирус менен ооругандар үчүн 2 этапта стационарлар ачылган. Жалпы 3800 орун даярдалса, учурда анын 1423 бош. COVID-19'дун катталуу учуру аябай чоң, 931 бул чоң сан болуп эсептелинет. Бул да болсо менимче кээ бир биздин туугандардын жарандарыбыздын өзүнүн жана тегеректеги туугандардын ден соолугуна кайдыгер мамиле жасаганы менен көңүл кош мамиле жасап кенебестик байкалгандай. Адистердин айтымында вирусту алдын алуунун эң натыйжалуу жолдорунун бири эмдөө. Бирок бүгүнкү күндө Кыргызстанда калктын 1.4% гана коронавируска каршы эмделди. Тагыраагы 95390 адам эмдөөдөн өтсө, алардын 71462 вакцинанын экинчи дозасын алгандар. Перизат Куттубекова, Алмаз Нурманбетов, Фалато 24.